Медин Албаев Габач. Билесиң го, кансыз согуш болбосун. Кан деп учат, жан деп учат коргошун. Кан майданда каза болгон көрүнөт, каап тийген кадыр шерик жолдош. Эрдин эри кармашууда тандалат, эрлер чыгат эле ээрчитип алкалап. Октор учат эрегишкен кезекте, ажал издеп этек жеңде жалмалап. Ошол кезде балким бирок жаңылган, кимди билет, кимди тандайт ал урган. Кара кийдиң кайган эрден айрылып, сөгүнчүндөй бүт кайшы кабырган. Кайрат кылчы, кара көзүңө арчычы, саамайың жый, садагасы сабырлан. Жашык болуш жаман адам белгиси, күйпөл жүрөк күйүткө бел алдырган. Ыйлабачы, мончок жашын төкпөгөн, эмне мынча эзибишти өрттөдүң? Турасың го элестетип элжиреп, коштошоордо колун кысып өпкөн. Ыйлабачы, кара чачың жайбачы, кайрат кылчы, каттуу белиң байлачы. Кайрылгысыз колдон учкан шуңкардын кагылайын кайдан болсун айласы. Койчу жигит, эрлер учат күрөштө, ант да ушул, шарт да ушул азыркы. Ырас, аяш, ичиң бышат жалындап, каңылтактай бир капчыгың аңылдап. Бирок ойлон, өзүң эстүү адамсың, канча айласак эми кайдан табылмак? Дагы ойлончу, не болмокпуз немиске, үйдө жатып бактаалайдын баары жогун алдырсаң. Ыйлабачы, тырмабачы сулуу беттин анарын, кийбе, ташта, кереги жок каранын. Жыл оңолот, келтик толот жаш кетет, жашын тиле эмчектеги балаңды. Тетиң кек кетирбейм дегенсиң, дүңгүрөктөп атып жаткан жарак. Ыйлабачы, муңдуу созуп үнүңдү, жеңишти эрдин өчүн алабыз. Каткырасың, кайрачасың гүлүңдү. Ыйлабачы, кайгыңды ичке батырган, сабыр кылчы, айтканын ук акындын. Коркок бирөө коюнунда жаткыча, аты жакшы жесири болуп баатыр. Коркок бирөө коюнунда жаткыча, аты жакшы жесири болуп баатыр.